Жамиля Жолдошова эмгек жолун Катардагы мугалимден баштап 14 жыл Алапка райондагы мектептердин биринде иштеди. Тажрыйбалуу педагог 30 жылдан бери Жалал-Абад облустук билим берүү усулдук борборунда кыргыз тили жана адабияты бөлүмүн жетектеп келүүдө. Ошол мугалимдердин билимин жогорулатуу курстарында өтөбүз да. Азыр курс өтүлүп аткан мезгил, ушуларга биз учурдун талабына ылайык жаңы усулдарды, ыкмаларды, усул менен ыкманын айырмасы бар. Ушулардын бардыгын айырып билип, жаңы стандарттын талабына жооп бере тургандай окутабыз да. Агартуучу ар дайым изденүүнүн үстүндө. Көптөгөн чыгаан мугалимдерди даярдап чыгаруу менен бирге Жалал-Абад облусундагы кыргыз тили жана адабияты мугалимдеринин иш тажрыйбасы, чечендик кеп, жомок элдин улуу байлыгы китептерин усулдук колдонмо катары даярдап чыгарган. Бүгүнкү күндө мугалимдер методикалык колдонмо китептерди кеңири пайдаланып келишет. Мугалимдин көп жылдык үзүрлүү эмгеги бааланып, мамлекет башчысынын жарлыгына ылайык Кыргыз Республикасынын ардак грамотасына татыды. Эмгекти баалаганына ушунчалык ыраазы болуп, кубанып, биринчи укканымда башкача сезимде болдум. Чыныгы адамдын эмгеги да баалана турбайбы дедим да. Бул мамлекеттик сыйлык Кудай кааласа бир эле менин сыйлыгым эмес. Жалал-Абад областындагы жалпы кыргыз тилчилердин сыйлыгы, менин жамаатымдын сыймыгы деп эсептейм да. Берилген сыйлык абдан татыктуу болду, мээнети кайтты, мындай айтканда. Өзгөр билгендей, азыр айтып кеткендей, олимпиадага канча мугалимдер чыкты, методикалык колдомолорду түшүндүрөт, методикалык сабактарды өтөт, анча-мынча биз деле насаттарын айтат, бизге үйрөтөт. Мына бул эжекенин адамгерчилик сапат жагынан дагы биздин ушул усулчуларга үлгү болуп келатат. Усулдук жактан, башка турмуш тарбиялык жактан бир топ ушул биздин усулчуларга өзүнүн бир акыл насааттарын айтып, дайыма жакшы жолго баштап келет. Менимче эжекенин иши, эмгеги чындап эле бааланды деп эсептейм. Жамиля Жолдошова даярдаган кыргыз тили мугалимдери республикалык белдештерде да алдыңкы орындарды багындырат. Агартуу тармагына зор салымын кошкон педагог бүгүнкү күндө дил баян жыйнактарын жазуу боюнча усулдук колдонмо китепти чыгаруу аракетин көрүп жатат. Осман Уламсадыр уулу, Алмаз Саттаров, Ала Тоо 24, Жалал-Абад.